Урматтуу кыргыз элим, мен бүгүн американский посольствого келген себебим Кыргызстан менен Центра Голд компаниянын ортосунда сот болуп атат. Мен ойлойм, американский суд во всем мире самый справедливый суд. Я очень надеюсь, что решение будет в пользу Кыргызстана, потому что по всему миру стоит острый вопрос защиты экологии. Центра Голд эмне кылды? Центра Голд Кыргызстандын 1000 жылдык мөңгүлөрүнүн үстүнө отходторду таштаган. Бул деген экологияга келтирген душмандык. Центра Голд Кыргызстандын экологиясын бузгандыгы үчүн, мөңгүлөрүн талкалагандыгы үчүн, сууларын ылайлаганы үчүн, жаратылышты бузгандыгы үчүн Центра Голд компания не только перед Кыргызстаном, бүт дүйнө жүзүнүн астында жооп бериши керек. Суд самый справедливый суд. Американский суд самый справедливый суд. Бүгүн биздин бул жака чогулганыбыздын себептеринин бири 17 август күнү Кыргызстан менен Центра Голдтун ортосунда эл аралык сот процесси башталат. Мына ушул Центра Голд компаниясы 20 жылдан ашуун Кыргызстанда жасаган ишмердүүлүгүнүн жыйынтыгында бир топ мыйзам бузуулар катталган. Анын ичинде эң эле башкы биздин мөңгүлөрүбүз Лысый жана Давыдов түп тамыры менен азыр жок болуп отурат. Нарын дарыясын кирдеп жатат. Нарын дарыясынын кирдешинин эң чоң себептеринин бири бул биздин мөңгүлөрдүн үстүнө таштандылардын ыргытылышы болуп саналат. Андан тышкары Кыргызстандын казынасына налогдор дагы 2009 жылдан бери төлөнүлүп келген эмес. Мына ушул мыйзам бузууларга карабастан Центра Голд компаниясы Кыргызстанды мындайча айтканда уялбастан азыр бизди сотко берип жаткан маалыда биз Кыргызстандын жаштары, экологияга күйгөн жаштар, азыркы учурда бул жака чогулган жарандар бул адилетсиздик мамилеге биз жөн гана сырттан карап отура албайбыз. Мына ушул себептен биз бардыгыбыз Кыргызстандын кызыкчылыгын коргоп, Кыргызстандын экологиясына кетирген мына ушул зыяндарды бүткүл дүйнө эли аны менен катар Кыргызстанда билбеген айрым жарандар билсин деген максатта бардыгыбыз биргеликте чогулуп отурабыз. 17 август күнү боло турган сот калыс өтөт. Ал жакта Центра Голдтун кетирген бардык каталарын эл аралык сот эске алып, Кыргызстандын кызыкчылыгына карата чечим чыгарып берет деген биз ишеничтебиз. Центра туура эмес жол менен иштеп биздин мамлекетке көп канча 1,5-2 кылымдын суусун жоготту. Давыдов жана Лысый мөңгүлөрүн азыркы күндө кандай акча менен дагы биз ордуна келтире албайбыз. Мындан ары биздин максатыбыз Ысык көлүбүздү жана Нарын дарыясын сактап алуу. Кудай буйрса ушул октябрь сотунун чечиминен тышкары дүйнөлүк сотту утуп алуу максатыбыз. Ошол сумманы биздин ошо заводдорго каржылоо. Кыргызстан остров демократии. Азыр барыбыз дагы бир жолу кыкырып коелучу мына жакта камерага.